Үстүбүздөгү жылдын 26 июлунан тарта Кыргыз улуттук университетинин башкы имаратында президенттикке талапкерлер кыргыз тили боюнча тест тапшырып баштады. Талапкерлердин мамлекеттик тилди билүү деңгээлин аныктоо боюнча тесттөрлөрүн тизмесине ылайык бүгүн эртең менен алгачкылардан болуп Кубан Чороев сынак тапшырып, жыйынтыгында 80 балл алды. Андан кийинки кезекте Анвар Сартаев экзамен тапшырмак. Бирок мамлекеттик тил комиссиясы тарабынан билдиргендей, Анвар Сартаев Кыргыз Республикасынын президентинин кызматына талапкерлигин коюудан баш тарткан. Талапкерлердин бардыгы мыйзамга ылайык 4 субтесттен турган тестирлөөдөн өтүшү керек. Тактап айтканда лексика, грамматика, жазуу, аудио окуу жана сүйлөө. Эгерде талапкерлер тест боюнча 60 жогору балл алышса, анда мамлекеттик тилди билээрин аныктаган Кыргыз тил боюнча улуттук комиссиясынын сертификатына ээ болушат. Тесттин жыйынтыгы боюнча талапкер 100% ичинен 60 ашпаса, ага субтесттер боюнча алган баллы гана көрсөтүлгөн маалымат кат берилет. Бекитилген тизмеге ылайык мамлекеттик тил боюнча сынактан өтүү үчүн президенттикке талапкер Турсунбек Акун экзамен тапшыруучу жайга келди. 4 субтесттин жыйынтыгы менен 94 балл алып, экзаменди ийгиликтүү тапшырды. Турсунбек Акун мамлекеттик тил комиссиясы тарабынан уюштурулган машыгуу тестине бир нече ирет катышкан. Андан кийинки кезекте тестирлөөдөн өтүү үчүн Кыргыз тест борборуна келген Улукбек Кочкоров сынакты ийгиликтүү тапшырып 91 балл алды. Эскерте кетсек, буга чейин 15 талапкер сынак тапшырып, жыйынтыгында мамлекеттик тилден экзамен тапшыргандыгын тастыктаган сертификаттарды алышкан.